Саламатсыңарбы урматтуу окуучулар. Кайрадан силер менен жолугуштурганыма аябай кубанычтамын. Жетиген мектеп лицейи 6-класс кыргыз тили. Мадимарова Самара Амановна. Сабактын темасы баяндагы чыңгай. Анын 3 жактын нормасында турушу. Балдар, кел жылмайып алалы. Анда эмесе баарыбыз көзүбүздү жумабыз. Кичинекей кезиңерде сен атениң же кимдир бирөө кантип чакырчу же сени кантип эркелетчү эске салабыз. Мисалы үчүн мени кичинекей кезимде досум Намала деп чакырчу. Кызык бекен? Анда сен да ойлон. Жылмайып алдыңарбы? Келгиле балдар, сабагыбызды баштайбыз. Балдар, дептерибизди ачабыз. Бүгүнкү числону жазгыла дагы. Андан кийин тема. Бүгүнкү темабыз баяндагы чыңгай, анын 3 жактын нормасынын турушу деп жазабыз. Андан соң балдар, төмөнкү теманын үстүндө текст жазабыз. Менин жазгы каникулум. Сен кечээки каникулда, жазгы каникулда эмне иш менен алек болдуң? Кандай кетип окудуң? Кимге жардам бердиң? Деги эле эмне менен алек болдуң? Анын бүт баарын жазабыз. Андан соң этиш сөздөрдү таап, кумгумчуга жыртабыз. Ал этиш сөздөрүбүз кайсыл жакта, андан соң кайсыл чакта болгондугун аныктайбыз. Бул текстибиздин жазуунун максаты баяндагы чыңгайдын эрежесин табуу. Жаздыңарбы балдар? Баарыңар белгиледиңерби? Демек балдар, баяндагы чыңгайда эмнени айтабыз? Анда көңүл бурабыз. Кыймыл аракеттин ошол учурда болуп жатканын же келечекте болорун же болуп өткөнүн чындык катарында жайынча баяндаган этиштер баяндагы чыңгай деп аталат. Ал кыймыл аракеттин жүзөгө ашырылышын белгилүү бир учурга тушташ кылып көрсөтүү менен мүнөздөлөт. Уюштуруучу мүчөлөрү А. Жак мүчө, Д. Кан, Ыптыр, Ч. Баяндагы чыңгай жакты жана чакты билдирет. Этиштин чактарын уюштуруучу формалар баяндагы чыңгайды да уюштуруучу каражаттар болуп саналат. Анткени булар аркылуу бир эле учурда чактык да, ыңгайлык да маани түйүндүрүлөт. Түшүндүңөрбү балдар? Эми төмөндөгү таблицага көңүл бурабыз. Бул таблицаны окуп, эске сактоого аракет кылабыз. Же болбосо эрежелерди бул таблицаны эреже дептериңерге жазып аласыңар. Андан соң бул таблица аркылуу биз көнүгүүдө иштейбиз. Көнүгүү иштөөдө колдонобуз. Балдар, эми китептин бетин ачабыз. Андан 212 бетин ачып, китептин 421 көнүгүүнү өз алдыбызча жогорку таблицаны пайдаланып, баяндагы чыңгайдын жактын жана чакты билдирерин үйрөнгүлө. Өзүңөр аларга ооз-эки мисалдарды келтиресиңер. Демек, иштеп бүттүңөрбү? Анда эмесе, кийинки көнүгүү өтөбүз. 422 көнүгүү. Алган билимди алгачкы жолу бышыктоо көнүгүүсү. Төмөнкү текстти окуп чыгабыз. Андан сүйлөмдөгү этиш сөздөргө кан, Ч мүчөлөрүн улап жазасыңар. Этиш сөздөр кайсы чакта турат? Аны далилдегиле. Демек, бизге күн азык деген текст берилген. Анда эмесе көңүл коюп окуйбуз. Күл азык көпкө сакталуучу азык. Күл азыктын негизи уйдун, койдун, кийиктин этинен жасалат. Союлган малдын кайберендин эти бышырылып, туурасынан жукка кесилип, кургатылып,
соккуга күл майда талкаланып, жаргылчакка тартылат. Даярдалган эт сызгырылып, сызыгы таза алынган майга салынат да, ал кайнар замат un кошулуп кызарганча куурулат. Суугандан кийин жакшы ийленген карынга салынат. Күл азык узак сапарга, аң уулоого, жүрүшкө чыгаарда даярдалган. Каныкей энебиз газатка барарда чоролорго ушундай азыкты камдап берчү экен. Балдар, текстке түшүндүңөрбү? Күл азык деген эмне? Ал эмнени этинен жасалат? Демек, баарыңар түшүндүңөр. Анда эмесе балдар, бул жерден силер этиш сөздөрдү табасыңар. Андан соң кан, чы мүчөлөрү улап жазгыла. Бул этиш сөздөр кайсыл жакта тургандыгын аныктайбыз. Демек, балдар, бүгүнкү сабакка түшүндүңөр деп ойлойм. Эми балдар, үйгө тапшырмалабыз. Биринчи 423 көнүгө мында текст окуп, этиштерди көчүрүп жазасыңар. Алар кайсы ыңгайда, кайсы чакта тургандыгын көрсөткүлө. Ал эми экинчи көнүгө көп чекиттин ордуна этиш сөздөрдү коюп, көчүрүп жазабыз. Алар да кайсы чакта тургандыгын аныктайбыз. Кандай сөздөр баяндагы чыңгай, кандай этиштер баяндагы чыңгай деп аталат. Аны эске салып келебиз. Демек, балдар, көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Көрүшкөнчө.